Мамлекеттик кызматкерлердин айлык акысы көп жылдан бери көтөрүлбөй келген. Мындан улам көпчүлүк мыкты адистер өз кесибин таштап мигрант болууга аргасыз болгон. Кызматкерлерди түшөлткөн мындай көйгөй артта калып, өткөн жылдан тартып өлкө башчысынын көңүл буруусу мамлекеттин колдоосу менен айлык акылар көтөрүлүп келет. Ошондой эле ушул жылдын апрель айынан тартып дагы 50% жогорулатуу алдында турат. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жыйында билдирди. Кескин түрдө мугалим менен врач социалдык тармакта иштеп аткандардыкын аз зарплата алып аткандын баарыныкын көтөрөлү деп атабыз. Биринчи этапта 50%га чейин, 1-апрелде, 1-октябрда дагы 50%га чейин. Ал эми милиция кызматкерлеринин ким болсо, азыр ичинде теңейбиз. Бул революция болгондон кийин эле укук коргоо органдардын зарплаталары көтөрүлө баштайт да. Анан бирөөнүкү көтөрөк көтөрүлүп, бирөөнүкү кылдыйраак көтөрүлүп калыптыр. Азыр биз ошонун баарын теңейбиз. Эң азырагы милициянык экен. Милициянын азыр ошо пограничниктерге, прокурорлорго жеткизгенге аракет кылып атабыз. Турдужан Тажибаева дээрлик 40 жылга чукулоо тартуу тармагында эмгектенип келет. Учурда шаарыбыздагы Владимир Ильич Ленин атындагы орто мектебинде тарых сабагынан билим берүүдө. Көп жылдык тажрыйбасы бар мугалим бул түйшүктүү ары кызыктуу кесипти тандаганына сыймыктанат. Майналардын өлчөмүнүн этап-этабы менен жогорулап жатышы мугалимдерге шык берип кубантканын айтат. Бүгүнкү өкмөттүн, президентибиздин жасап аткан кадамдары эң туура деп ойлоймун. Анткени мугалимдердин айлыгын көбөйтмөйүнчө бизде билим берүү системасы алдыга жылбайт. Ошон үчүн алгач мугалимдер үчүн камкорду көрүп, канчалык мугалимдерге жакшы көңүл бурулса, биздин келечек муундардын өсүү деңгээли дагы ушуга байланыштуу. Бул абдан жакшы кадамда жасалып атыптыр. Анан кийин дагы бир нерсе, биз ушу кубануу менен бирге эле биз жоопкерчиликти дагы алышыбыз керек моюнубузга. Анткени бизге канчалык эмгек акы көбөйгөн сайын менимче жоопкерчилик дагы ошончолук көп болот. Бизде мугалимдердин апрелден баштап айлык акысы кошулат дейт. Өтө сүйүнүп атабыз. Азыркы мезгилде өзүңөр көрүп рынок системасы деп продукттар ушунчалык кымбат болуп атат. Алган айлыгыбыз продуктага эле кетип атат. Көбөйсө ушунчалык жакшы болот эле. Дүйнө жүзү боюнча кымбатчылык. Бирок айлык акылар көтөрүлсө, албетте сонун жакшы болмок да. Менимче көтөрүлсө жакшы. Жылдан бери көңүл бөлүнбөй көз жазында калып келген маселелердин чечилиши, жөлөк пул, пенсия, маяналардын өлчөмүн жогорулатылышы, мындан сырткары медицина, электр энергиясы, салык төлөөдөгү жеңилдиктер эле элинин турмуш шартын жакшыртууга, социалдык экономикалык өнүгүүсүнө шарттардын жаралып жаткандыгын жалпы элди кубандырууда. Мадина Эсенова, Жаргалбек Абдижалил уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.